Урматтуу Самий кожо, сиз, мен сизди билем жакшы. Сиз деген баягы КТРге баргалы экөөбүз далай тирешкенбиз, элдик бийликти орнотуп атканда, туурабы? Ошондо да кыйшаңдап, көзүңдү акшыңдатып, тим эле жолоткуң келбей, ай, жаман болуп, ошондо эле түрүңдөн билгем. Алдыгы силердин түрүңөр окшош болот турбайбы? Мындай баарыңар бир породада болот экенсиңер да, бузукулар окшош болот экенсиңер бири бириңерге. Бул ошо Мирлан Самийкожо боюнча. Кебетеңер бузулуп калат, кебетеси, адамдардын кебетеси бузулат. Равшан Жээнбековдун кебетесин карачы, Самийкожонун кебетесин карачы, Адахандын кебетесин карачы. Шайтандардын, майтандардын кебетесинде болуп турат. Алардын жүзүнөн эле көрүнүп турат, акшыйган көздөрүнөн эле көрүнүп турат. Куу чачтар жана чачтар эмне куу, эмне болуп куу болгон? Жазып алгам, шпаргалкамды карап коеюн, эмне сүйлөш керек. Ынтымак башта айтып турмун баарын эле. Ошол, туугандар, булардын максаты ошол болуп атат. Адахан Кимсанбаевичтин тиги аны ээрчиген тиги шакирти жана тосток нарындан шайланган кебетеси суук Самый кожо.